Бүгүн 26 сентябрь, 2024 жыл. Мына дагы эле Бостектер мазарына келип турам. Өкүнүчтүү окуя болгон экен. Мына ушул жерде орнотулган арабча жазуусу бар ташты үстүңкү жагын дагы сындырып алып кетишиптир. Кандай адамдар кылган буну? Бул илгерки мечит деп айтылат тарыхчылар. Тарыхчылардын айтымында бул ошо эски мечиттин орду, таш мечит. Кыбланы карап мына оозу, бул жерде таш орнотулган. Бирок айтайын дегеним, бул окуя өтө өкүнүчтүү дегеним. Союз убагында ушул ташты да бир немис бала алып кетип анан ооруп калгандан кийин аргасыз ата энеси кап келип мына цементке отургузган. Кайрылып кетет элем, ким болсо дагы алып келип койгула, ордуна коюп. Бул биздин тарыхыбыз, бул тарыхый эстелик. Бостектер чеби, Бостектер мазары.